сиңди сагынга. Жерге төшөлгөн кызыл килем, стол үстүнө коюлган суусундук, ичимдиктер жана тамагаш, мөмө жемиштер. Мунун баары Евразия жылдызы Гүлжиит Калкыевдин Тарымбат турына тартылган клибинин бет-ачарына келген коноктор үчүн даярдалыптыр. Сырттан караган адамга Гүлжиит той берип жаткандай туюлат экен. Муну досторундагы айтышты деген ырчы обону өзүнө. Сөзү Кудрет Тайчабаровко таандык чыгарманын клибин 3 ай аралыгында тартылганын айтты. Ананда эмне үчүн клиптин бет-ачарын кечинде жана шаардын четинде белгилөөнү туура көрдүңүз деген суроого мындайча жооп жазды. Шаардын четинде өзгөчө жана кечинде болгонунда бир ага бир нерсе кошумчалап кетким келип жатат. Бул жумуш күндөрүн биринде болуп жатат. Обычно көбүнчө учурда негизи эс алуу дем алган күндөрү 6-чы демалыш күндөрү чакырчубуз. Ал күндөрү биздин тилекке каршы чогуу иштеген коллегаларыбыз бошобой калат экен. Ошондуктан бүгүнкү күнгө туштап аба салкындаганда күн ысыгы табы кеткенден кийин баардыгын чакырып ушу шашпай эс алып кеткенге бир отуло клип көрүп кеткенге чакырган болчубуз. Тарымба жаным унут эми барын көздөрүмдө чалын өчкөндө. Ошентип тойкананын ичине чогулган ырчы чоорчулар мынакей столдон келип орун алышты. Булар албетте азыр Гүлжигиттин үйлөнүү үлпө тоюна келдик деп отурса керек. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Кутмандуу кеч. Уктук Гүлжигит Калкыевдин үйлөнүү тоюна келиптир деп. Ооба. Ошондой күндөр же. Буйруса Гүлжигиттин үйлөнүү тоюнда дагы ушинтип тапырап баарыбыз келип жакшы күйөө болобуз жакшылыгына деп ойлойм. Бүгүн болсо ушул Гүлжигиттин жаңы ырына тартылган клиптин презентациясына келип отурабыз. Клиптин презентациясы. 100 кишиге дасторкон жайылды десе, бул үйлөндү той экенин отпайм күтүүсүздөн. Эми Гүлжигиттин пейлигинин аябы өзү жакшы жигит да, ошондуктан болгон тааныш досторун баарын чакырыптыр. Абдан шаңдуу отурабыз, буйруса. Мына биздин мен болсо эки боюнда бар айымдардын ортосунда отурам. Мен мен деген жакшы депме? Оо, мага да жоксун да кой. Гүлзада менен каныкей кыздарыбыз аман эсен көз жарып алышсын буйруса. Сизге жоксунбу чындап? Мага да жоксун, баарыбызга жоксун. Жентек боюна келелик. Ырчынын айтымында кечеге 100 жакын конок чакырылган. Алсак саамалыкта ырдап билеп жагымдуу маанайда отурган шоу бизнес өкүлдөрүнүн катарында ырчылар Гүлзада, Гүлнур Сатылганова, Кундуз Канатбек кызы, Нена, Иса Өмүркулов, Акбар Сүйүнбаев, Нурлан Насип, Ильяз Андаш, Арсен Каныкей, Асель Кадырбекова, Ома Алмаз Адамалиев, Абир Касенов, сахнага жаңдан чыгып келе жаткан Айлун тобу, Аяна Касымова жана Айма Айылчиевалар болушту. Мындан сырткары клиптин бет-ачарына өлкөбүздөгү сулуулар сынагынын жеңүүчүлөрү, спортчулар да катышышты. Ошентип көптөн күттүргөн клип конокторго көрсөтүлүп, кол чабууларга арзыды. Ырчынын айтымында клипте кыз жигитти сүйүп калат, бирок жигит кандайдыр себептер менен аны сүйө албайт. Анткени кызды карындашы катары дагы жакшы көрөт. Ошондуктан ырда таарынба, экөөбүз бирге боло албайбыз деген саптар камтылган, деди Гүлжигит Калкыев. Башында бул баягы гитаранын, жалгыз гана гитаранын коштоосундагы жай чыгармалардын бири болчу. Кийинчерээк динамика кошуп фанки стилинде жасадык. Бул ырды концертке дагы баягы ырдаган болчубуз. Концертке негизи клипин ошо концерттен презентация кылалы деген оюбуз бар болчу, элге көргөзөлү деген. Тилекке каршы баягы клиптин сценарий ойдогудай канаттандырган жок да, ошондуктан кайрадан тартып дагы бир кошумчаларды кошуп отуруп тарттык. Жакшы клиптерден болсо экен деген ой менен эле каражатты эсептөй эле ушу бүгүнкү күн эсебинен презентация кылган жатабыз.
ырчылар ырдап билегенден кийин ортого Гүлжигит Калыков чыгып, Тарымба аттуу ырын аткарып, кечинин көшөгөсүн жапты.